Саламатсыңарбы балдар, бүгүнкү сабагыбыздын темасы презентациялык файл түзүү, жолбусу мультимедиалык файл түзүү балдар жана PowerPoint программасында иштөө. Эми демек биз мурдагы сабакта компьютердик презентация жана презентациялык файл, презентация редактор жана түшүнүк алганбыз. Компьютердик презентация деген бул ошол көрсөтмөлүү түрдө анимациялык эффекттердин коштолуусу менен информацияны берүү формасы болуп эсептелет. Ал эми презентациялык файл болсо бул ошо презентациялык редакторда даярдалган документ. Презентациялык редактор бул бир колдонмо программа. Эми демек бүгүн биз PowerPoint программасында презентациялык файл түзүүнү карайбыз. Эми алгач биз бул жерден шаблондорду тандоо менен баштайбыз. Бул жерде даяр шаблондор бар балдар. Каалагандай шаблонду тандап алсак болот. Же болбосо бул жерден пустая презентация деген шаблонду тандоо аркылуу биз бардык өзгөртүүлөрдү өзүбүз киргизсек да болот. Биз демек бул жерден тандоо жүргүзбөй эле, бул жерде пустая презентация дегенди тандайлы балдар. Демек бул жерде мондай бир терезе ачылат. Эми биз мурдагы сабакта PowerPoint программасынын интерфейси менен да таанышканбыз. Бул жерде жогоруда демек бул вкладкалар жана контексттик вкладкалар жайгашат. Эми бул жерде тез жетүү панели, эми бул жерде жабуу, түрүп коюу жана кичирейтүү, чоңойтуу командалары жайгашкан. Ошондой эле бул жерде абал панели болуп эсептелет. Бул жерде көрсөтүү элементтери жайгашкан жана бул жерде слайддардын панели болуп эсептелет. Эми балдар, демек бул болбосо жумушчу область болуп эсептелет, рабочая среда. Эми карагыла балдар, демек биз алгач ошо слайддарды санын көбөйтүү алуу менен баштайлы. Демек бүгүн биз бир мультимедиалык файл түзөбүз жана ошол темабызда мультимедиа болсун. Жана бизге мисалы бул 10 слайд керек болот. Эми мисалы слайдды бул жерден да түзсөк болот, же болбосо кыска жолу Ctrl M менен да түзсөк болот балдар. Биз ушул жерди басып аркылуу биз 10 слайд түзүп алабыз алгач. 10 слайд түзүп алдык. Эми балдар, слайд түзүп алгандан кийин бул жерде демек бул слайддарга дизайнын берүү керек. Эми слайддарга ар кандай өзгөртүү киргизсек, демек аны конструктор вкладкасы аркылуу жүргүзөбүз. Конструктор вкладкасына кирип, бул жерде слайддардын дизайндары бар балдар. Бул жерден каалаганын тандап алсак болот. Мисалы, биздин темабыз мультимедиа болуп атат. Ушул ар бир темага ыңгайлашкан, шайкеш келген темаларды бул жерде тандап алсак, аябай жакшы болот. Демек биз мисалы мул дизайнды тандап алалы балдар. Эми карагыла балдар, бул жерде демек ошол дизайндын дагы варианттары чыкты. Бул жерде 4 варианты көрүнүп турат. Бирок биз бул жерге кирсек, ылдыйда кичинекей үч бурчтукка кирсек, демек бул жерде дагы ошол өзгөртүүлөрдү киргизүү мүмкүн. Демек цветтерин өзгөртүү аркылуу башка варианттарын да алсак болот. Бул жерде ар бирине келгенде бул жерде өзгөрүүнү байкап турасыңар. Мисалы, бул жерде жашыл тандап алалы. Калган файлдарга да, демек бул түсү өзгөрүп өзгөрүү жүргүзүлдү. Эми да заголовок слайда деген бул жерде бул текст негизинен тексттик маалымат киргизилүүчү область болуп эсептелинет. Эгерде керек эмес болгон учурда, мисалы ушул область керек эмес болгон учурда, демек ушул область белгилөө жүргүзүлөт жана ошондой эле delete клавишасын басып коюу жетиштүү. Демек анда өчүрүлөт ошол область. Ал эми кайра калыбына келтирүү керек болсо, анда Ctrl Z аркылуу калыбына келтирип алсак болот. Жана ылдыйдагы тексттик областты деле ошондой эле тартипте, демек белгилөө жүргүзүп өчүрүп жана ошондой эле керек болгон учурда, мисалы кайра кайтаруу керек болсо, Ctrl Z аркылуу кайтарып алсак болот. Түшүнүктүү болду э балдар. Эми демек негизинен бул алгачкы слайдка, же болбосо алгачкы баракчага бул тема жазылат. Бүгүнкү ошол файлдын, мультимедиалык файлдын темасы жазылат. Демек темасыны биз эмне дедик? Мультимедиа дедик. Мультимедиа. Мультимедиа деп жаздык. Эми карагыла, бул демек бул тексттердин үстүнөн да каалагандай форматтоо жүргүзсөк болот балдар. Алгач аны үчүн ушул текстти белгилөө жүргүзүлөт жана ошондой эле форматтоо бул главная вкладкасына жүргүзүлөт негизинен балдар. Главная вкладкасына кирип, демек бул жерден биз тексттин шрифттерин өзгөртсөк болот. Каалагандай мисалы
ар бир шрифтке келгенде бул жерде тексттин өзгөргөнүн да байкап атасыңар э. Эми демек мисалы Times New Roman боюнча калтыралы бул негизинен стандарттык шрифт болуп эсептелинет э. Жана мисалы бул жерден размерин да чоңойтуп кичирейсек болот, же болбосо бул жерде чоңойтуп кичирейтүүдө мүмкүнчүлүгү бар. Эми демек бул ушул текст ортолоо жайгасын, демек абзацтар боюнча да форматтоо жүргүзүшү зарыл. Анын үчүн бул жерде абзац деп өзүнчө бөлүнүп турат э. Бул жердеги Ctrl E'ни басып, же болбосо бул ортолоо момунда белгини басып, ортолоо келтирип алсак болот. Жана бул ушул слайдтын могул жерде жашыл болгон үчүн, демек бул шайкеш келиш үчүн бул жерде жашыл светке өзгөртөлү э. Жана ошондой эле муну жоонураак кылып жана кыйгач түрүндө момундай түрдө берсек болот. Эми мисалы ушул тексттин астына дагы момундай түстөрдү берсек болот, анда жарашсыз болуп калат экен, ушул бойдон калсын. Эми демек текстти жазып алдык э. Эми ушул ар бир аткарылган иш аракеттин автору болот э. Демек бул жерге авторун жазабыз, демек даярдаган. Даярдаган. Мен мисалы өзүмдүн фамилиямды жазайын. Эми бул текстти да демек өрөдөгүдөй эле тартипте каалагандай өзгөртсөк болот. Жана мындай түрдө жайгаштыралы балдар. Карагалы, эми бул тексттик областты да каалагандай кичирейтип чоңойтсок болот балдар. Мисалы ушул текст калактуу кылып кичирейтип алалы. Эми карагалы, бул жерде тема жазылды, демек бул жерде дагы эмне ушул мультимедианы чагылдырган бир сүрөттү койсок болот э. Анын үчүн негизинен сүрөттөрүбүздү бул интернеттен алалы балдар. Бул жерде интернетти демек ачабыз жана бул жерде фото, мисалы мультимедиа дейли. Фото мультимедиа. Фото мультимедиа дегенде, демек бул ошо мультимедиага тиешелүү болгон сүрөттөлүштөр ачылды. Демек бул сүрөттөлүштү алалы. Мисалы ушул сүрөттөлүшкө келип контекст меню аркылуу сүрөттөлүштү көчүрүп алабыз жана алып келип ушул файлга коебуз. Эми карагыла, момундай түрдө коюлду. Эми ушул сүрөттөлүш коюлгандагы өзгөрүүнү байкадыңарбы балдар? Бул жерде контекст вкладка ачылды. Демек ошол сүрөттөлүшкө бардык өзгөртүүлөрдү ушул контексттик вкладка аркылуу киргизебиз балдар. Ал формат вкладкасы. Демек формат вкладкасына келебиз. Эми карагыла, бул сүрөттөлүш негизинен квадрат бир аз эле айырмасы болбосо негизинен квадрат түрүндө турат э. Эми квадрат бул жерде тегерек форма болгон үчүн ошого шайкеш келиш үчүн муну да тегерек абалга келтирели. Анын үчүн бул жерде сүрөттөрдүн стилине келебиз балдар жана бул жерде момундай бир тандай стилди тандайбыз. Демек мында момундай бир тегерек абалга келди. Эми карагыла, ушул узундугун жана туурасын эч кандай өзгөртпөстөндүрүп кичирейтүү үчүн бул бурчуна келип туруп, бул мышканын басып аркылуу муну кичирейтип алсак болот. Жана муну биз момундай белгилөө аркылуу мындай чылдырып алалы балдар. Мынакей балдар, бул бир аз дагы жарашыктуу абалга келди. Демек биринчи барагыбыз даяр болду, эми кийинки баракка өтөлү балдар. Эми карагыла, кийинки баракта мисалы могул бир өйдөдөгү текстик область керек эмес мага балдар. Демек белгилөө жүргүзөм, делайт жүргүзөм. Эми карагыла, мультимедиа боюнча даярдалган өзүнчө бир презентация бар болчу, ошондон мен маалыматтарды алып келип бияка көчүрөм. Терип киргизүү бир топ убакытты алган үчүн, демек даяр маалыматтарды алып келип көчүрөм. Эми демек мультимедиа деген маалыматты алам, демек белгилөө жүргүзөм жана Ctrl C, же болбосо эмне кылабыз, копировать аркылуу жүргүзсөк да болот. Ctrl C менен алып келебиз. Демек бул жерге алып келип контекст менюну ачканыбызда балдар, бул жерде ушул коюунун төрт варианты чыгат. Бул ушул жогоруда кандай форматтарда жазылган болсо ошондой түрдө алып келет. Ал эми бул болсо бул өйдөдөгү бардыгы баягы сактайт бул дагы негизинен. Бул андан кийинкиси бул сүрөттөлүш түрүндө келет. Мында өзгөртүү мүмкүн эмес, бул сүрөт түрүндө келип калат. Ал эми бул болсо тексттерди гана көчүрүп келет. Демек биз биринчиси мисалы басалы. Эми бул маалымат келди, бирок биз бул маалыматты дагы бир өзгөртүүлөрдү жүргүзүп оңдосок болот. Демек бул жерде размерин чоңойтуу аркылуу жана ошондой эле карагыла балдар, демек биз бул терминдик түшүнүктүн аталышын башка түстөр аркылуу белгилеп өзгөчөлөнтүп бөлүп көрсөтсөк болот жана калган маалыматтарды момундай түрдө
Эми карагылам ол маалыматтар мисалы бир аз орторго жайгаса дагы жарашыктуу болот балдар. Демек белгилөө жүргүзгөндөн кийин бул жерде отступ аркылуу чыктырабыз балдар. Отступ увеличит, уменьшит, кичирейтүү, чоңойтуу, сол жактан кемтик берүү балдар. Демек жана бул жерде бир аз тексттин размер кичирейе түштү. 28'e келтиребиз. Көрдүк бу балдар, демек муну дагы биз каалагандай момундай жылдырсак болот. Эми бул жерде мультимедиа жөнүндө түшүнүк берилди. Эми ушул жерге дагы эмне кылалы? Сүрөттөрү жазып келип коёлу ушул мультимедианы чагылдырган мисалы. Бул сүрөттөрүш дагы эмне экен? Кызыктуу сүрөттөрүш экен. Анын үстүгө бул эмне экен? Бул байкаган болсоңор кечиресиңер. Байкаган болсоңор артындагы момундай түс бул прозрачный же болсо түсү жок дегенди түшүндүрөт балдар. Демек ушул сүрөттөрү салабыз, копи меч кылабыз. Жана бул жерге келгенде, демек бул тексттик областтан сыртка чыгып туруп, балдар сыртка чыгып туруп Ctrl V'ни басабыз. Же болсо коюу белгисине. Жана момундай бир келип түштү. Демек он бир аз жылдырып туралы балдар бир аз. И бираз багысын кичирейсек болот. Муну алдыга түшүрүп коёлу. Демек бул түштүндө алып келебиз. Кандай чоңойсок кичирейсек болот. Түшүнүктүү э? Кийинкисиге өтөлөйбү? Мында дагы биз өйдөдөгү тексттик керек эмес балдар. Эми карагыла кийинки мисалы эмнен кандай маалымат экен? Карагыла балдар, бул демек мультимедиянын экиге бөлүнүшү жөнүндө бул жерде маалымат экен. Демек биз бул жерде смарт арты пайдаланып өзүбүз түзөбүз. Бул вставка вкладкасында демек смарт арт бул схемаларды берет ушундай. Бу иерархия аркылуу негизине бул деңгээл боюнча жайгашкан иерархия демек керек ашыкча элементтерди белгилөө аркылуу delete басуу аркылуу өчүрүп алсак болот. Жана моундай бул каалагандай размерди чоңойтуп кичирейтип алсак болот бул элементтерди. Мисалы моундай. Эми мультимедиа. Мультимедиа элеми болбосо бул жогорудагы маалыматтардын гана көчүрүп келели. Демек экиге бөлүнөт экен балдар, бул интерактивдүү жана сызыктуу болуп э. Эми муну өйдөгө мындай алып келип жайгаштырабыз. Жана каалагандай размерде момундай чоңойтсок болот. Бул экинчи, үчүнчү слайдыбыз даяр болду. Демек бул өйдөдөгү маалыматтар керек эмес бул. Эми карагыла, демек бул жерде мультимедиа технологиясы жөнүндө сөз болуптур. Демек аны дагы алып келип бул жерге көчүрөбүз балдар. Көчүрүлгөн маалыматка форматтоо жүргүзөбүз. Терминди да талыштып башка түс менен бөлүп көрсөтөбүз. Мисалы мындай маалымат. Жана ушуга тиешелүү болгон мисалдагы сүрөттөрүштөрдү алсак болот. Каалагандай жерге бул жерди жылдырсак болот балдар. Текстик область болобу, сүрөт болобу. Андан кийинки мисалы бул керексиз текстик областтарды өчүрүп салабыз. Жана мисалы бул жерден бул колдонуу чөйрөлөрү алып келип бул жерге жайгаштырабыз балдар.
Мүмкін бұл үшінші бардығы бір размерде болсын балдар. Жена бұл шу. Жена мұндағы біраз ортыруға жылдырып алсақ. Жақшы олар. Бұл презентация жасау балдар негізінен шығармашылықты талап қылған жұмыс болу есептелінеді. Мүмкін бұл үшінші ошол берген маалыматыңар түшінікті болуш керек, ошол эле учурда жарашыктуу болуш керек жана ошондой эле кабыл алууга ыңгайлуу болуш керек балдар. Презентациялык файл түзүүдө негизинен бул негизги токотер жерлери жазылат, калган маалыматтар өзекке кошумчаланып, мисалы сунуучу тарабынан айтылат балдар. Мүмкүн болушунча маалымат алганыңарда балдар, бул интернеттен айрыкча маалымат алганыңарда, эгерде бул интернетте жарыялана турган бир файл түзүп аткан болсоңор, анда силер мүмкүн болушунча автордук укук менен корголбогон сүрөттөрдү же болбосо кандай эле маалыматтын түрү болбосун автордук укук менен корголбогон түрүн алганга аракет кылгыла. Себеби автордук укук менен корголгон маалыматтын ээлери силерге ошол маалыматты колдонгонуңар үчүн арызданышы мүмкүн. Демек бизге ылдый дагы да керек эмес экен э. Бул сүрөт боюнча сакталып калган экен, демек сүрөт боюнча эле алып келип койдук балдар. Жана ошондой эле бул жерден тиешелүү мисалы момундай сүрөт болгондо, бул дагынын артында фону жок сүрөт экен э. Демек, жерге мындай түтөп келип коёлу. Эми түшүнүктүү болду э балдар, демек биз бүгүн бул жерге тексттик маалыматтарды киргизген жокпуз. Балдар силер клавиатура аркылуу киргизсеңер болот. Каалагандай ошол тексттик областтарды ар түрдүү жерге жылдырсак болот. Ошол жумушчу аймактын ар түрдүү аймагына жана ошондой эле бул смарт-артты киргизүүнү карап көрдүк. Ошондой эле сүрөттөлүштөрдү киргизсек, ал сүрөттөлүштөрдү ар түрдүү сүрөттөлүштөргө өзгөртүүлөрдү киргизсек болот. Бул демек контексттик вкладкалар аркылуу ишке ашат э. Бул ошол сүрөт менен гана иштөөгө арналган. Анан сырткары балдар, биз эмнелерди киргизсек болот? Бул жерден эгерде темабызга тиешелүү болгон таблицаларды киргизүү керек болсо, демек бул жерден таблицаларды киргизсек болот. Кадимкидей тексттик редакторлор сыяктуу эле. Жана анан сырткары бул фигураларды киргизсек болот. Бул жерде фигуралардын түрү менен турат. Ушулардын да баарын киргизүү мүмкүнчүлүгү бар балдар. Мисалы ошол фигураны тандап жана бул жерге мындай түрдө киргизсек болот. Жана ошол фигурага ар түрдүү контурун өзгөртүү, заливкасын өзгөртүү бул тексттик редакторлор сыяктуу эле ишке ашат. Эми демек балдар, эмки сабакта биз ошол бүгүн бүткөн жок бул мультимедиалык файлыбыз. Демек эмки сабакта улантабыз балдар, буга үндүк жана видео информацияларды кошуп, анан гана даяр мультимедиалык файлга абалына келтиребиз балдар. Бүгүнкү сабакка ушунча маалымат жетиштүү балдар. Демек силер дагы практика жүзүндө ушундай презентациялык файл түзүп, ага тексттик сандыкта маалымат киргизсеңер болот, графикалык маалыматтар жана ошондой эле бул жерде мультимедиа мисалы экин түрүнү көрсөтүп, мисалы смарт арт менен түздүк э. Силер дагы ушундай темаңарга тиешелүү болгон ушундай схемаларды түзсөңөр болот балдар. Эми ошол тандап алган темаңарга жараша ошол бардык элементтер бири бирге шайкеш келиши дагы бул аябай маанилүү балдар. Демек эмки сабакта биз үндүк жана видео информацияны кошуп бул мультимедиалык файлыбызды түзүүнү улантабыз балдар. Анда бүгүнкү сабакка ушунча маалымат жетиштүү балдар. Ушуларды силер дагы практика жүзүндө сөзсүз түрдө аткаргыла. Анда кийинки сабактарда жолугушканча.